Сан күндөр айткан манасты Саякбай Залкар манасчы Гомеридешип кыргыздын көп элдер ага кырышчу. Казына байлык кен эле, кандай сөз айтса жарашчу. Байдылда Сарногоев. Ал айланасына чогулган элге эзелкиден кеп салып, миллиондогон сапты жаткайтып, Айкөлдүн ааламына алып кирген касиети менен өзгөчөлөнө алды. Кепти тыңдаганды билген кыргыз байыркынын изине баам салып өткөндө эстеп, калкы үчүн каруусун казык, жанын азык кылган шерлердин баянына маани берер эле. Сөзүм өлгүчө өзүм өлөйүн деген кыргыз баарынан мурда сөзгө маани берген. Камойнун бир сачы кыяматтык берекет. Ача керек булсуздар, Акбалтайдын чубагы, өлүм морту кыймандаш, ала ким кандай болдуң деп. Көзүмдөн карап турсачы, кесилдин канын тоско. Анткени сан миңдеген жылдарды карыткан кыргыз от боюнда омоктуу ойго кулак салып жан дүйнөсүн тазарткан. Асман тиреген имарат куруп, жалтырак жултурак көр дүйнөгө умтулбастан, алдында ашы белен, короосунда малы кенен болсо, кыргыз үчүн тирилик кыбырап өтүп турган. Көр дүйнөдөн да мурда көркөм дүйнө кыргыздын карманган байлыгы саналчу. Башынан апааттуу учурларды далай кечирген эл уул кызын оң жолго салам деп эзелки кепти тыңдатып, жомок сөздү санжыра санаттык көкүрөгүнө түйсө экен деп ниет кылышчу. Бу караңгы түн болдуң эмне деген күн болду деп ошондо чыркарап эки амыйлап буркурап, ошого чыкты көк жалган атаңдын көр дүйнөгүн. Аяшан белеси кийик безинди 5 күнчүлүк жол дедиң. Алат күн безиндин жайы кор дедиң. Байган бар баспас безиндин казып койгон мордорун кайнап турушулорун. Башка элдерден айырмаланган өзгөчөлүк да ушул элдик ооз эки чыгармачылыкта катылган соң алтындан да баалуу эле. Кабат-кабат үй салып заңгыраган калаа курушпады. Заман ошондой эле. Тынч жаткан элге бүлүк салган баскынчылар капилет кол салышса, боз үйүн бүктөп, көчмөн дукту карманып, башка конуш тандап, убактылуу көчүүгө мажбур болушкан. Кыргызда буга дейре эчендеген манасчылар өткөн. Көкүрөгүндө бугуп жаткан улуу өнөрдү тегерегине чогулган журтка айтып, чептен эрдин күчү бек болгон үчүн четтен келген душмандарга кылыч сууруп, найза сунуп, башын канжыгага байланган балдар чыкса экен деп тилешчү. Миңдеген жылдардан бери бизге белгилүү болуп, аты калган, белгисиз болуп, унутта калган манасчылар өттү. Лайв жөнүндө кеп сала турган болсок, бул өзүнчө бир жаткан чоң жумуш. Эмне үчүн дегенде Каралаев деген ысымдын өзү азыркы муундар үчүн чоң тарых маани берип, мунун аркасында улуу Манас дастаны жатканын дароо түшүнөбүз. Ооба, манасчылардын алпы катары 20-кылымда ысымдары түбөлүккө калышкан Сагынбай Орозбаков менен Саякбай Каралаевдин мурастары биз үчүн эбегейсиз. Сагынбай Орозбаковдун тагдыры башкачараак болду. Саякбай Каралаевдей элеси экранда, үнү магниттик лентада калбай, айткан кептери кагазда калды. Улуу манасчы Саякбай Каралаев касиеттүү Ысык көл өрөөнүнүн күнгөй тарабындагы Ак Өлөң деген жерде 1894 жылдын 7 сентябрында кедей дыйкандын үй бүлөсүндө туулган. Бала чагынан тартып ач менен токту, бар менен жокто айырмалаган зээндүү баланын шыгынын ойгонушуна чоң энеси Дакиш элдик ооз эки чыгармачылыктан кабардар, жомок сөзгө бай, сөзмөр, кошокчу болгондуктан Саякбай Манастын кара сөз түрүндөгү баяндалган окуяларын андан уккан. Манасчы өзүндөгү айтуучулук өнөрүнүн ойгонушун түш көрүү менен байланыштырып келген. 1916 жылы жашаган жери Семизбелден Орто Токойго келе жатып, баштагы чоң кара таштын ордуна үй тигилип турганын көрүп таң калып, асмандан угулган кандайдыр укмуштуу добуштан эси ооп калат. Ошондон үйгө кирип Каныкейдин колунан даам татат. Үйдөн чыкканда кылымдын баары козголуп, 40-50 түмөн кол болуп түнөрүп жаткан бейжинге түс кирип найза сунганы кетип бараттык эле. Казат болуп кол кетип баратканда анын алдынан кезиккениң абдан жакшы болду. Караңгыда көз тапкан, капилеттен сөз тапкан Бакай деген менмин. Манас Баатыр сага берегет деген гүл азыгын берейин. Оозуңду ач дейт. Ошентип Манас, Алмамбет, Чубак, Сыргактарды бир-бирден сыпаттап айтып тааныштырып чыгат. Өзүң Манастын келлеги тең чыгып,
şair oldum şeri çıkıp maralın karama boyulup manyurtay düşmandım bit alganım buyurup kanga yere katıkan kabullanmaz tıkan. Ошол окуядан көп өтпөстөн 1916-жылы элдик көтөрүлүш чыгып, калк башына түшкөн кайгыга күбө болот. Үрккөн эл менен кошо алар да Кашкар тарапка качып жөнөшөт. Бирок унаалары начар болгондуктан узак бара алышпай, Сары жаздын көөлөсүндө калышкан. Саякбай ошол кезде Бычков деген актардын генералынын колуна төшүп, аз жерден өлүмгө дуушар болуп кала жаздаган. Эптеп атып жанын арачалап качып кутулган. 1917-жылы Саякбай Манасчы Кызыл гвардиячылар отрядына өз ыктыяры менен кошулуп, алар менен чогуу Сибирде, Алматыда, Бухарада советтик бийликти коргоп басмачылар менен кармашкан. Bir жыл өтүп 1918-жылы кулакта малай болуп жүргөн жеринен Шагабутдинов деген большевик жетекчилик кылган Кызыл армиянын бөлүгүнө кошулган. Саякбай Каралаев Кызыл армиянын катарында жүргөндө колуна курал алып, басмачыларга каршы чыккан жора жолдошторуна колу бошой калган кездерде Манас айтып, өнөрүн өркүндөтүү үстүндө болгон. 1921-1931 жылдары элине кайтып келип, совет бийлигинин чыңалышына активдүү катышып, Маман, Ырдык шаардык советтерине төрагалык милдет аткарган. Дал ошол жылдардан тартып Саякбайдын манасчылык өнөрү өркүндөгөн. Эл алдында ичени рет Манас айткан. Айрыкча өз мезгилинде көл айланасындагы манасчылардын эң таланттуусу эсептелген Чойке Өмүр уулу менен 1924-жылы таанышкан. Чойкени бир топ убакыт ээрчип жүрүп, манасчылыктын сырларын өздөштүргөн. Çoğun güreştin boyunda atandın görür dünya kırdan titin belünet kızarıp çatır görünet kızıl tazıl kuşma şer kızıktı görsün emi gör kızdın atı görünet asmandan tütün belünet ayı talpak akmıştan azamat atı görünet. Keyinchirээк Саякбай Акылбек Манасчыга жолугуп, андан да таалим алган. 1930-жылы Фрунзе шаарына манасчы катары чакырылып, коомчулук тарабынан таланты жогору бааланган. Анын Фрунзе шаарына келип коомчулук менен таанышканына жазуучу Жекшен Ашубаев, белгилүү илимпоз Хусейин Карасаев көмөкчү болгон. Ал Манасты эл алдында толук түрүндө 1925-жылдан тартып айткан. 1935-1954 жылдар аралыгында филармонияда артист болуп иш көрнөшүп, негизги репертуарын Манас айтуучулук түзгөн. 1932 жылдан баштап белгилүү манасчы катары Манастын тексти жазылып, 1937 жылы 3 жылдыктын 1 бөлүмү жазылып бүткөн. Тексттин көпчүлүк бөлүгүн кыргыз фольклорун, өзгөчө Манасты көп жылдар бою элден жыйнап чогулткан Ыбырай Абдрахманов кагазга түшүргөн. Бир аз мезгил өткөндөн кийин манасчынын оозунан Жунуш Ирисов, Керим Жумабаев жана Курман Кыдырбаевалар да анын оозунан Манасты жазып алышкан. Саякбайдан жазылып алынган Манастын текстинин бардыгы 500.553 сап ырдан турат. Колдо бар варианттардын эң көлөмдүүсү да ушул болуп эсептелет. Башкача айтканда, Манас дүйнөдөгү белгилүү эпостардан эң көлөмдүүсү болсо, Саякбайдын айтуусундагы Манас эпосы 60-жылдардын ичинде бир нече ирет магниттик лентага жазылган. Gözün görgün çemetek, bilindin jayın surrasan, güçlüğü bir toğuz, güçlüğün çıkarap, topçuluğu bir toğuz, topçuluğun çıkarap, jaka saltın yengiz jes, tabılacaksa çok ötpes, Manasdan kalgan nagalpok, gör topçunmuş tımday, görkün görsün uşumday. Манас аткарып жаткан учурлары бир нече сапар киного тартылды. Анын элесин түбөлүк сактап, фильмге тартышкан белгилүү кинорежиссерлор Болот Шамшиев жана Мели Субукеевтердин жасаган эмгектери зор.
ayza keldin ıktığıl oşo кезде bereke. Semeteydi görüp tura Tağday verdi dep azыр keze keldi dep. Çekenecinin kagayın bilesebin tabayın. Ata kız talak yetimge kişi ölböz korduk şu yerde salayın. Саякбайдын варианты кагаз бетине төшүрүлгөн Манас эпосунун бардык варианттарынын ичинен ага таандык салттык окуяларды мүлдө камтышы менен айырмаланып турат. Саякбайдын вариантынын ар бир эпизодунда башка варианттарда жолукпаган толгон мотивдер, көптөгөн кейипкерлер, алардын иш аракетин, кулк мүнөзүн, кимдигин сүрөттөгөн баяндардын орун алышы менен да сюжети окуяга бай. Саякбайдагы элдик идеалды алып жүргөн башкы оң каармандар гана эмес, алардын негизги душмандары, терс каармандарга, ал түгүл экинчи пландагы кейипкерлердин да биринин сырткы портретине, сын сыпатына, кулк мүнөзүнө кеңири токтолуу менен ар биринин өзүнө гана тиешелүү өзгөчөлүктөрүн ачат. Ал каармандарды толук сүрөттөө максатында минген атына, кийген кийимине, урунган курал жарагына, көпчүлүк учурда ата теги, эли жерине кеңири токтолот. Каармандын портреттик мүнөздөмөлөрү көпчүлүк учурда ондогон ыр саптар менен кеңири сүрөттөлсө, керек учурда анын мүнөзүндөгү негизги белгини отко салса гүл болбос, жоого түшсө күң болбос, кайран энең, каныкей деген сыяктуу өтө таамай так белгиленген афоризм түрүндөгү өтө кыска ыр саптар менен да берген. Каармандардын жалпы портреттик мүнөздөмөсүнөн башка да анын ички кубанычы, кайгысы элестүү сүрөттөлгөн. Tortup cadasın tövüp düşmanga Taşondoy sır aytıp Geçe günü kırsan Cedi geldin kıyazga Cer caynargan kol bolup Koldum barımız bolup Asman açık cer ülke Adamdın başı çalışıp, aydanın başı kırışıp. Башынан эчендеген оор окуяларды кечирип, турмушунда далай ирет жабыр тарткан Манасчы, кайда гана болбосун айкөлдөрдүн ааламына сүңгүп кирип, баатырлардын баянынан кеп таштап, эл эрмегине айланган. Бармактайдан баш кошкон жубайы Бейшикан экөө, Рабиха, Калыйкан, Сайракан, Гүлсүн аттуу 4 кыз жана Сыргак, Чубак деген уулдарды тарбиялап өстүрүшкөн. Ал үй бүлөдө уул кыздарына катуу айтып какпай, мээримин төккөн камкор ата болгон. Баарынан да ал кайда гана болбосун калың журт даңазалап аткан күндө да жөнөкөйлүгүнөн жазган эмес. Ülbüğün yerden kavuşkan, alıyorken kongruvayt, tolga gelgen gezinde, atımın kıtaytan kalmayt, şurota onlardan taş. 1971 жылдын 7 май күнү кечки саат 5те сан миңдеген сапты жаткайтып, айланасындагы адамдарды айкөлүбүз Манастын ааламына алып кирген Манасчы түгөнгөн сайын түтөгөн түгөл журту менен кош айтышты. Эми Манасты дагы сакедей кылып ким айтат деп калың кыргыз бир ыйлады ошондо. 20-кылымдын Гомери аталган залкар инсан Манасчы Саякбай Каралаев менен коштошуп атып, жазуучу Чыңгыз Айтматов мындай улуу өнөрдү эми ким айтат? Өкүнүчтүүсү ушул өнөр тукум куучулук касиетке ээ эмеспи дейм. Бул иргелип отуруп бир канча мезгил өткөн соң эл арасынан кимдир бирөөгө ыроолоно турган касиеттүү өнөрбү дегени көпчүлүктүн көөнүндө калган. Enine kurtul koydun buradaydı, atarga dirbilsin deli. Mınma şonda vay biçe, atı karrap dur deli. Atandın görür dünyaya, tozu kolgun uçukta. Yer yügülgün tümsükta, kengirindin oyunda. Өзүн кыргызмын деп санаган ар бир жан канында кошо айланган ошол айкөлүбүз Манастын дүйнөсүн өз менен кошо ала жүрбөсө курубайбы? Тарых өзү тастыктагандай, качан кыргыз кыйын кезеңге келгенде Манаста пураан чакырышаары айныксыз чындык эмеспи?